Сүйүү оорусу менен ооруп калган аябай жаман. Сүйүү оорусу менен ооруп, ушул нерсе менен алектенип калсаңыз, жети ооруга дуушар болосуз. Ошонун бирөөсү жүрөк ооруна байлап алат, жүрөгү ооруйт, адам бат өлүп калат. Эркектер негизи бат өлөт, билесиңерби, аялдардан. Эмне үчүн дегенде, субханалла, эркек киши ушундай: бирөөнү жакшы көрүп кала турган болсо болду, өмүр бою маңка болсо жүрө берет. Ушундай нерсе, мындай кетип калышы өтө оор. А эркектин дагы ошол эле мезгилде аялдыкынан дагы эркектин мындай көңүлүн өлтүрүп коюш жеңил, ушундай нерсе. Ошол себебинен эмне экен, эркек кишини, субханалла, сүйүүсү дагы бат, анан жоголуп кетиши да бат. Аял кишиники болсо, субханалла, ал калып кала берет, оңой нерсе эмес. Аял кишини мындай сындырыш өтө оор, анткени себеп, субханалла, аял көтөргөн нерсени эркек көтөрө албайт негизинде. Ошол себебинен уламалар бекерин айткан эмес, пайгамбарыбыздын көрсөткөнү бул эмне экен: экөө тең ылдый кылуу көздү.